Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Астана карап. Бүгүнкү немеде Казакстандын жообу келди. Короче, отказ беришиптир коридор түзүп бергенге. Ошого мына сопровождение менен кайра кайтып кетип атабыз. Азыр бул жерде мына акыркы машина, мына полный сопровождение менен кетип атабыз. Границада тургандар баары кайтты. Жанагы өткөрөбүз деп атып турго, чечилип атып турго дегендерге ишенбегиле. Ушул видеолорду группаларга таркатып койгула, жолго чыкпасын айдоочулар. Ошого силерге маалымат берип коелу деп чечтик. Жандар Улуталаш, почетный консулубуз. Бүгүнкү жана саат Жарым саат мурун. Жарым саат мурун кабар келди. Короче, казак туугандар отказ беришиптир. Анан бул жердеги айдоочуларга, жүргүнчүлөргө түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Жүргүзүп, мына бүт баардыгын сопровождение менен алып кетти азыр. Да. Ушулар баары биздин машиналар. А с сопровождением. Доедете до пограничных и там встанете обратно. Вот там подожди. Алло. Сиздерге түздөн түз кайрылабыз. Бул күндө өтөт. Ушундай кыйынчылык убакта кыргыздын тагдырын чечпеген президент, депутаттын бизге эмне кереги бар? Мына 120 депутаттын арасынан бир Каныбек Капашев, Пирматов, Жанар Акаев, Момбеков и Никитина орус болсо дагы кыргыз жаранын ойлоп атат. Кана калган депутат? Эмне, биринчи класстын окуучусубу? Беш депутат керекпиз, калган министр, президентке биз кыргыздар керек эмеспизби? Биз да ушул жерде бала чаканы багабыз деп, эне ата багабыз деп, баардыгыбыз ушул жерде балдарын таштап, бири катынын таштап, бири болсо күйөөсүн таштап, калаада оокат деп жүрөбүз. Мына, естественный, бир гана жолду ачып бере албайсыңар 2 сааттык. Биз акча сураган жокпуз, биздин өзүбүздүн машинебиз менен, транзит менен өтүп кеткенге баардыгыбыз даярбыз. Урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович, бизге автобустун кереги жок, самолеттун кереги жок, бизге 2 саат убакыт керек. Кандай кыргыз, кандай Казакстандын транспорт министри менен сүйлөшкөнгө духуңар жетпейт? Зачем бизге старик Кубат Бороновго окшогон министрдин? Мына менин да диплом бар, мен да министр боло турган адаммын. Зачем бизге сүйлөшө албаган стариктердин кереги бар? Урматтуу президент Сооронбай Шарипович, Мухаммед Абылгазиев, сиздерге түздөн түз кайрылабыз. Кайрыла берип уже тажадык. Бизге конкретный жообун айткыла. Мына мындан 10 күн мурда айткансыңар, бир жумада чечилет, чечилет. Соль Илецкийди Каныбек Капашев көтөрүп чыкканда айткансыңар. Сүйлөшүп атабыз, сүйлөшүп атабыз. Канча сүйлөшөсүңөр? Биз эмне, күзгө чейин күтөбүзбү? Болбосо бизге ушул жерден участок алып берип, биротолу Оренбургка калтыргыла. Жаман көрсөңөр, жаман көргүлө. Урматтуу президент, ушуну эске алыңыз. Сиз Кыргызстандын президентисиз, кыргыздарды колдой турган адамсыз. Сизге дагы түздөн түз кайрылабыз. Мына аксакалдын ыйлаганын көрдүңөр. Мына жерде канча жаш балдар, канча аял кишилер, баары машинеде жашап атат. Мынакей спирт, газ полный турат. Акча калбады, продуктыга акча жок. Шерменде болуп бүттүңөр дүйнөгө. Тажик менен өзбек деп казактан уялгыла. Бетиңер болсо, 120 депутат, ушуну көтөрүп чыккыла, болбосо ак үйдөн чыгып кеткиле. Биз рано поздно өтөбүз, митинг болот бул үчүн. Жетебиз. Түзмө түз айтабыз. Кудайдан корккула. Болбосо бизге 120 депутат, министр, президенттин кереги жок. 250 адамды колдой албаган Кыргызстандын премьер министри, президент, депутаттын бизге эмне кереги бар? Болгону беш депутат. Дагы бир сери айтып кетейин. Шайлоо болгондо Каныбек депутаттар Капашев. керек бизгечи, андан башка Каныбек кереги жок. Капашев. Полный кыргыздар таштап коет. Жанар Акаев, Момбеков, Никитина, Пирматов, дагы бир эки депутат гана колдоп атат. Чын жүрөгү менен. Калган депутаттар эмне, малсыңарбы? Давай, кыргыздар үчүн жардам кылгыла. Биз чыдай албай калдык уже. Биз акчадан кыйналдык. Жолду ачып бергиле, жолду ачып бергиле. Казакстандан жол ачып бергиле. 2 сааттык убакыт керек бизге. Уялсаңар ушул. Транзит жолдору тогуз маалында деле ачык болгон. Жок, аксакал киши ыйлады. Кудайдан корккула. Мен ушу обращение кайра өткөндө күндө дагы айтып 2 сутка үйгө жеткиче элде акча калган жок. 2 сутка дальше Кыргызстанга кетишибиз керек. Бул жерде адамдардын акыркы чыдамы калып атат, эч кимде акча калган Өмүр жок. бою казак менен коңшу жашап келгенбиз. Ушуга тилиңер өтпөсө. Мынакей. Ошо ушул. Силердин керегиңер жок, ушул жолду ача албасаңар. Транзит Кыргыз даже биз тууган дейсиңер. О жер бу жерде токтоо мурдагыдай кетиш эмес. Транзитте эч жерге токтобой кетип калышка. Жолду ача албасаңар, кандай немесиңер силер? Адамдарда акчасы калбады. Бу жерден өткөндө дагы 2 сутка жүрүш керек го дагы Кыргызстанга. Кантип жетебиз? Бүт бар машиналарды алып Бизге жол ачып берсин, баарыбыз. Жол ачып бергиле, жол ачып бергиле. 28 жыл. Болбосо эмне кылган эмеңерди, жообуну айткыла, бир мындай билели биз, кандай болуп атат ал жакта. Каныбек Капашев айткандай, 30 жыл мигранттар канча акча которду мына. 30 жылда бир жолу жардам сурап 60 атат. миллиард. 30 жылда бир жолу болгондо дагы 200 кыргыз ушул жерде, канчасы Москвада, бир ушундай да жардам бере албаган бизге бийликтин кереги жок. Уят, уят. Бет Вообще деген кереги жок жок. экен. Бет деген жок. Бет деген калган эмес, все. Ушунча жаранын артынан жардам баратат. Көбүрөөк болуп кетти, болду. Өчүрүп коелу машиналарды. Дел тартып ушуларды киргизиш керек. Бизде дагы. Кечирип кой өткөнү менен кеткенди. Биз саамаган, биз жетпеген көктөрдү. Эрте жазда эңтелеткен мөлшөрүнө, көкүрүнөн көл төгүлгөн көптөрдү кечирип кой, кечирип кой, кечирип кой өткөн менен кеткенди, көкүрүнөн гүл төгүлгөн көптөрдү. Кечирип кой, чаңырдымбы, жаздымбы, чачылганын жыйнабаган мастыкты, аялдыгына ак чөлмөктү ыргытып, жылдыздардан чачма калган жаштыкты кечирип кой, кечирип кой, кечирип кой, жаңылдымбы, жаздымбы, чачылганын жыйнабаган мастыкты. Кечирип кой кайрылбаган түндөрдү, кыялга мас кызыл айлы күндөрдү, өрттүрбөс жүрөктөрдү ачылган, колубуздан солуп кеткен гүлдөрдү кечирип кой, кечирип кой, кечирип кой.